Ассалому алейкум, достор, кандайсыздар? Бүгүн мен сиздерге Фрунзенскийде жайгашкан мына ушундай жаңы домдон сатыла турган квартира жөнүндө информация бермекчимин. Квартирабыз жайгашкан сквозной, а? Мен турган жер Фрунзенский, Алымбек Датка көчөсүнүн жээгинде турам. Сатылуучу квартирабыз экинчи этажда. Стройкомпания Пикстрой, домдун аталышы Ривер Парк турак жайы. Так. Түшүндүңүздөр, а? Бул жака жүрсөңүздөр, Исламбек рестораны. Бул жака кетсеңиздер, мэрия площадь тарапка карап бет аласыздар. Достор, 12 этажга чыгасыздар. Эшикти ачып кирип келе бересиздер. Лифттери иштейт. Эки бөлмөлүү квартира, 64 квадрат метр. Санузел, бул жак спальная комната, бул жак зал плюс кухня. Ал жакта дагы бир санузели бар, достор. Эки бөлмө, 12 этаж. Квадрат метри канча дей турган болсоңуздар, 64. Коммуникация баардыгы иштейт, баардыгы жайында, билесиздер. Мына. Кааласаңыздар зал, кааласаңыздар спальная комната. Мына күзгүлөрү менен экен. Зал кылып койсоңуздар жакшыраак бирок. И мына жака жүрүп келсек, мындай ортосун тосуп койгон. Мындай жабылат да булчу. Кайра мындай ачылат. Бул жагы спальный же конок бөлмө, карайсыздар да эмичи. Ремонту жакшы. Килемдерди салып, занавескаларды илип, мощный кылып койгон, кудай буюрса. Мына бул жакты жаап койсоңуздар, тамактын жыты чыкпайт. И бул жак кухня, стол, стул, келтириптир да мачы. Келтириптир да. Мына плиталарды баардыгын орнотуп койгон, раковиналар бар. Дагы эмне маалымат берейин, туугандар, айтыңыздарчы. Так, локация дагы жакшы негизинен. Фрунзенский азыр богатый район болуп калган, менмин деген домдор түшүп кеткен. Мына бул жак санузели чоң экен, жана адашып кетипмин. Мына, достор, чоң, теплый пол бар, баса, теплый пол бар, бутуңуздар үшүбөйт. Мына эшик жапсак, бул жак кладовка экен да. Жакшы. 64 квадрат метр, эки бөлмө, баасы келишим баада. Баасын айта бергиле десем, а жок, баасын айтпайбыз дейт. Өзүңүздөр чалсаңыздар же WhatsAppтан жазсаңыздар, сиздерге баасын ээси өзү айтат экен.